Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан, Кыргызстандан көрүп аткан менин мекендештерим, амансыздарбы? Көп эле жолу мен дагы футболкалар боюнча маалымат берип, саттык көбүнү, кудай кааласа, мурдагысына бир миңдей калды дедик элек. Мына, кудай кааласа, 21-ноябрь кечинде эфирде үй ойнотулат. Конверттер бар, туугандар, ноутбук, умрага жолдомолордон сиздерди күтүп турат. Кудай кааласа, туугандар, 600 штук калгандыгына байланыштуу Москвада сатылган футболкалар убагында 1600дөн эле, азыр 1200дөн кылып койду. Кыргызстандан алуучуларга 1000 сомдон. Ислам таксыр, ассалому алейкум, бир толук маалымат бериң эми. Ассалому алейкум, урматтуу Мост кабардын көрүүчүлөрү, амансыңарбы? Кутмандуу күн жалпыңарга. Маалымат берели, биз ушуну менен эки үч жолу тартып атабыз. Ооба. Кудай буюрса, финалга дагы аз эле күндөр калды. Кудай буюрса, бүгүн бири, экиси болсо, 21-ноябрь күнү, кудай буюрса, түз эфир болот, Рустам Калматов Ютуб баракчасында болот, ошол жактан көрсөңүздөр болот. Комментарий коюп койдум мен каналда, катталып карап туруңуздар. Кечинде түз эфирде болот буюрса. Биз ушул футболкаларды койгонбуз, башта 1600дөн болчу Кыргызстанда дагы, Москвада дагы. Азыркы учурда 600, 700 штук калганына байланыштуу атайын ушул арзаныраак кылып туруп, Москвадагыларга 1200, кыргызстандагыларга 1000 сом кылып койдук. Жакшы, кимге насип этти экен үй, кудай кааласа? Алла таала насип кылган инсанга насип этсин эми. Чамданып туруңуздар, туугандар, чамданып. Эки штук алган болсоңуздар, метрого чейин алып барып берет. Размерлери бар, эже карындаштар үй ичиге деле кийсе болот. Эми бир өтө таза, качественный деп мен үйдө кийип жүрөм, мына, өтө жакшы. Азырда моуну кийип алдым, муну алып кетсе берет окшойм эми. Биринчи байге Бишкектен бир бөлмөлүү үй болот буюрса, Асма курулуш компаниясы менен. Экинчи байгебиз ошол Умра официал компаниясынын атынан эки умрага жолдомо болот, эки адамга да эми. Анан андан сырткары 13, 14 Pro iPhone телефондору оригинал, андан сырткары беш заманбап ноутбук, азыр ушул тапта жакшы мода болуп аткан ноутбуктар да. Анан андан сырткары 5000 сомдук 50 даана конверт, андан сырткары сертификаттар бар, беш алты сертификат бар да. Үй алганга. Үй алганга. Ошо, туугандар, баарыңыздарга ийгилик, баарыңыздар шашылып калыңыздар, аз эле убакта болот буюрса. Оомадыңыздарды сынап калыңыздар, туугандар. Бул алиги 1200гө бир мындай сынаптан көрүш керек да, мындай пешенени дагынчы чыгып калар балким. Кимге насип этет, кудай кааласа, бир үйгө муктаж адамга насип эткен болсун. Анын дагы балким сүйүнүчү менен тең бөлүшүп, барып тартып калабызбы биз дагы Бишкектерден барбы, Кыргызстандан жолугуп калабызбы, учурашып, иншалла. Ишиңиздер ийгилик, тынч амандыкта оорубай сыркабай жүрүңүздөр, тилеген ой максаттарыңыздарга жетиңиздер, кудай кааласа. Кечинде эфирди колдон келсе биз дагы тартып берүүгө аракет кылабыз. Каналда бирок болот, өзүнүн агабыздын каналында. Андыктан өтүп катталып байкап туруңуздар. Бирөө жарымга себеп болуп калам деп, группадан группага таратып койсоңуздар, нур үстүгө нур болот. Жакшы комментарий жазып, күтүп туруңуздар. Рахмат, туугандар, ишиңиздерге ийгилик, көрүшкөнчө. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. Дакан сайдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.